Ассалому алейкум, достор! Сиздер үчүн өтө жакшы автоунаа, Мерседес автоунаа сатууга чыкты. Өтө таза экен, дефект жок машинада. Азыр машинаны тегеретип, тартып көрсөтөм, андан кийин ээсинен маалыматтарды алып берем сиздерге. Ээси дагы жанымда турат азыр. Ну, ассалому алейкум! Кандай, жакшысызбы? Машинаны сатууга койдуңуз. Сатып койдум. Канча деп атасыз баасын? 900 000. Мынакей. Кеми бар. Сразу башында баасын сурадым. Жакшы кеми. 900 000 кеми бар деп атат. Азыр машина жөнүндө бир маалыматтарды бир аз бериң. Аха. Машина жөнүндө айтсак, абалы жакшы. 87-жылкы, мотору таза, май жебейт, төрт объем турбина турат. Бортунун узундугу 4,95. Үстүнө тентке даярдап койгонбуз каркастарынчы. Аларга разрешенияны бүт баарын алганбыз. Баары толук, документальный жактан өтө жакшы. Баллондорунун абалдары дагы өтө жакшы. 16-размер турат баллондор. Азыр анда мен машинаны айландырып, тартып коеюн. Андан кийин салонду дагы көрсөтөбүз ачык, мотор жагындагы. Мына, туугандар, кузовунда, муну кабинасында бир дагы мындай чириген жери жок экен. Менин көрүшүмчө, мына камерадан да сиздерге көрүнсө керек. Мынакей, алды таза экен. Муну лобойлору, айнектери таптаза, бир дагы мына царапинный жери жок, чийилген жерлери. Кузовунда дагы ошондой эле, чийилген жери жок. Мынакей, бир аз могул жерде бир аз чийилген жери бар экен, бул эчтеке эмес, башка жери таза экен. Бир сыйра көрүп алыңыздар, чириген жери жок, баллондор жакшы экен, 70 эмес, почти 90% экен, таза экен баллондору. Мына, чириген жери көрүнбөйт. 71 13 кузов экен. Салондорун көрсөк болобу? Болот. Жүр, көрсөтчү. Мына, туугандар, өтө сонун машина сатууга чыкты. Ушул жери кичине. Сиденьясында муну бир аз мына жыртык жери бар экен, бул эчтеке эмес. Мына материал, буну оңдоп койсо болот. Наркы бети, пассажирный жагы өтө таза экен. Машина таза экен, мына потолоктор жыртык жери жок. Азыр бир аз караң кирип калды, жакшы көрүнбөйт. Колдон келишинче сиздерге тартып көрсөтөм. Мына эшиктери таза. Жерлери, мына дефект жок экен машинада. Рамалар полный таза. Мына моторундачы? Мотору таза, өтө таза. Мотору таза дейт. Жок. Эми ачып көрсөт. Май жебейт. Май жебейт дейт. Мынакей, достор. Көргүлө, мотору таза экен. Мен телефондо силерге эме болбойм, мына жапжаңы мойдон экен да. Жапжаңы. Баардыгы таза экен. Простой мотор экен. Турбина турат. Турбинасы канакей? Ичинен. А, ичинде турбинасы көрүнбөйт экен. Туугандар, ушул машина срочно сатылат. Группаларда бөлүшүп коюңуздар, сиздерден суранабыз. Баасынын 900 000 кеми бар деп атат ээси. Үстүндөгү мынау эмелерди, решеткаларды даярдап коюптур. Андан сырткары мынау тенти жок экен бирок. Мына машинанын мынау рамдарын да көрсөтүп коеюн. Азыр бир аз караң кирип калды. Өзүңөр дагы ээсинин номерин экранга калтырам. Ээси менен байланышта көрөсүздөр. Машинанын турган жери Базаркон району, айыл кандай эле? Бешикчон айылы. Мына, туугандар, ушу машинанын турган жери Базаркон району, Бешикчон айылында болот машина. Сиздерге ушундай мал ташыйм десеңиздер, жүк ташыйм десеңиздер, өтө жакшы машина сатууга чыкты. Туугандар, көрүңүздөр. Каналга катталып, тынччылыкта, аманчылыкта көрүшкөнчө, туугандар.